Урматтуу коллегалар, биз өзүбүз ушунчалык жогорку деңгээлдерде, кызматтарда отуруп, өзүбүздүн чогуу иштеген кызматкерлерге үлгү боло албасак, анда мамлекеттик кызматка келбешибиз керек. Азыр көрүп атасыздар Сеулдагы көрүнүштү. Эгер ишибизди сындаса, эми баарыбызда кемчилик болот, бирок баскан турганыбызды кайда болбосок, командировкада болобузбу, иш сапарда чет жакта же ичте, салтанаттуу бир иш чараларда болобузбу, тойлордо болобузбу, биз үлгү болушубуз керек да, туурабы? Туура айтып атышат, туура сындап атышат. Мына ушундай жарандарыбыз биздин баскан турганыбызды сындаганга чыдай албасак, анда мамлекеттик кызматты таштап кетишибиз керек. Биз оперативдүү маселелерди чечсин деп кызматтык, анан дипломатиялык паспорт берилет да, туурабы? Ал каалаган учурда барып эс алып, каалаган учурда каалагандай жүрсүн деп берилбейт да. Анан мен кайрылып кетер элем: дипломаттык паспорттарды, кызматтык паспорттарды колдонуу боюнча абдан катуу тартип киргизишибиз керек.